Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандостор, болбондор. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, кайрадан эле Насиридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылынан салам айтабыз. Чештөбөдөн Асамидинден өзүңүздөр көрүп турган аттын зору сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар. Өтө бычымдуу, сындуу ат сатууга чыкты. Эсиңиздерде болсо, 2 күн мурда Асамидинден Карышкыр деген атын тартып кеттик эле. Бул чыгарылышта кандай ат чыгат, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Сиздерден болгону лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар. Асамидин маалыматты берсе. Асамидин, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиң. Ден соолук жакшы, иштер жакшы, келдик. Аллага шүгүр. Аттын зору чыгат экен, буюрса. Аттын зору. Канча жаштагы ат чыгарабыз эми? 8 жашар, ака. Жашы боюнча 8 жашар. 8 жашар, ака. Эми бул аттын маалыматын берүүдөн мурда кечээ Карышкыр деп бир саатта эле айттың да, сатылды, сатылды деп койдуң деп. Асыл ака, өтө талаш болду, ака. Карышкыр көбүнө арман болуп калды. Көбү жетпей калдыбы? Көбү жетпей калды, ака. Биз саткандан кийин хам 500 доллар пайда берди, ака. Алган адамгабы? Ооба, 500 доллар пайда беребиз, алып бериң, ака, деди эле, нарак сатпады, ака. Сатылбады. Сатылбады, өзүнүн энчиге алыптыр, ака. Бул чыгарылышта 8 жашар. Породасы кандай ат? Кандай Таза каймана? Карабайыр, ака. Таза карабайыр. Солдат деген ат чыгат, ака. Солдат деген ат Солдат чыгат. деген ат чыгат. Карышкыр кет, солдат келди. Ооба. Көч маалынан дагы биттен тауып келдик, ака. Ошондой эме экен да, Ооба. мынакей. Аркага иштеп жүргөн, домкратта жүргөн ат. Домкратта жүргөн. Жүргөн ат, ооба. Туяктары таза. Таптаза, ака, тарткан төлөңдөн Мына жерде. туяктары өтө баягындай көчмөл кабактуу бат экен, жаныбар. Секийин бастырчы мында чатка соруларында, мына көрүңүздөр, туугандар. Ат жакса, байланышыңыздар. Бою 55 чыгат. 55пи? 55 өлчөп ала берет. Таза баягы домкраттын аты экен да, жаныбар. Өзүнө өзү хам иштейт, ака. Мындай айыл улактарында деген, э? Улактарында, ооба. Эки үч айылдын улагына жарайт, өзү иштейт. Эки үч айыл, бул торпокто жүргөн ат, ака. Торпок улакта жүргөн атпы? Ооба. Мында бир эки үч айыл өкмөтүнүн улагына жарайт экен да. Зор, ака. Результаттары жакшы болот. Результаттарга жараган. Ооба. Тени башына, жебишине жооп берем дедиң. Мына Таза расыл, ака, жооп, кудай кааласа. Солдат дедің кайман атын. Токтоп тур, ооба, солдат, ака. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Мүчөлөрдү, сынын Зор, көрүңүз. ака, бир тарт. Кайсы жердин аты экен бул? Бул ушу Ноокаттын аты. Ноокаттын эле аты. Үйрү кандай экен солдаттын? Үйрү сурап атты, ака. Үйрүнү сурабадың. Токтотпой чапчып атат экен да. Аттын көшүн караң. Өтө көчтүү нерсе да. Өтө баягындай палбан жылкы экен да, Палбан жылкы, жаныбар. Ооба. 55 өлчөп алат. 55 өлчөп ала берет. Тени башына, жебишине жооп бересиң. 100% жооп, ака, кудай кааласа. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Текшерип, келип, көрүп, ат жакса, акча санай берет солдатка. Баягы ооз элпей экен. Ооз эл. Үстүлөрү толобу жаныбардын? Үстүлөрү тола, көрүнүп Көрүнүп турат, а? Ооба. Мында аттын өтө айылга ат издегендерге, мына көрүп турасыздар, туугандар. Зардалары да жакшы экен, а? Жакшы, зор, ака. Ат көрүнүп турат го эми, ака. Мына көрүңүздөр, узактан жакындан көрүүчүлөр, байкаңыздар. Эл ала турган мына жеңил кылып коебуз. Талаша турган баабы? Талаша турган баа, ака. Баасын айтчы эми солдаттын. 2400 доллар, ака. 2400 доллар. Аз маз кеми болот. Азыраак кеми болот. Аз маз. Сүйлөшүүлөр болот. Болот, сөзсүз болот, ака. Эми номерлер канча менен? 508 менен. +996 508 менен. 73. 73. 60 05. 60 05 номери менен байланышасыздар. Эфирде солдат болду, туугандар. Солдатты колдон чыгарбаңыздар.